Бүгүн 21-май, жаңы корук атка жүрүшкө чыгышты. Төрт райондон төрт атчан. Аларды Бакайыр улакчылар тобу коштоолуп узатып баратат. Урматтуу кыргыз элим, мына Талас облусунан төрт районунан төрт атчан Бакайыр улакчылар командасынын коштоосунда торук артка жолго чыгышты. Талас шаарынан чыгып баратат. Ошол торук ат аркылуу өтө турган Кытайдан атайын жол арытып келаткан кыздарыбызды тосуп алууга баратышат. Улакчылар, Бакайыр улакчылары командасы коштоодо. Ала Тоонун шумкарлары, барсыңарбы? Мына силердин астыңарда эң жооптуу, ардактуу милдет туруп атат. Миссия туруп атат. Кытайдан боодош элибизден 200 делегация болуп келатат. 4000 километрди басып өтүшөт ат менен. Силер татыктуу тосуп алгыла. Талас элин салам айта баргыла. Жолуңар арыбасын, шыдыр болсун. Кудай Таалам колдосун. Миссияңарды жогорку деңгээлде аткарып, эки кызыбызды татыктуу тосуп алгыла. Коштой жүргүлө. Милдетиңерди аткарып, кайра аман эсен үйгө келгиле. Биз Кудайдан тилейлик. Бар болгула, жолуңар шыдыр болсун, жолдошуңар кудур болсун. Манас атабыздын, Бакай атабыз, бабабыздын арбагы колдосун. Бар болгула. Амин.